Maksatka yetiştin birinci manilülüğü, maksatını bil. Mesela ayakkabılarını bilbesen, kolunda karta bulu, kompas bulu, asmanda altın kazık, yıldız görünüp durabı bara albaysın. Antkenin zarılçılığı yok. Sen bara turgan jeliñdi bilbesen, kayakka barasın. Gep anışında olup atır. Şunun için, azır jaştardın köpçülüğün sırayla wa. Maksatın ne dep? Maksatın tağa aytıp bere algandar jok. Maksatın tağa aytıp bere albayt köpçülüğü. Köpçülüğü ушул окууну бүтсөм, окууга өтсөм, диплом алсам, бир жерге жумушка кирсем, үйүм болсо, машинам болсо, көп дүкөнүм болсо, булардын максаты эмес, бул элдин максаты, элдин максатынын баардыгы ушул да. Максат менен муктаждыкты биз алмаштырып алдык. Бул тамак ичүү муктаждык, үй муктаждык, минген унаң муктаждык, үйлөнүү бул муктаждык, бул максат эмес. Ошон үчүн максат такыр башка да. Мына сиз Куранды тиги араб тилин үйрөтөбүз деп атасыз, өзүңүз жакшы билесиз да. Бул дүйнөгө адам эмне үчүн жаралды? Ибадат үчүн жаралды. Жараткан адамдар менен жиндерди өзүнүн ибадат үчүн жаратты деп атпайбы? Ибадат дегенде эле көпчүлүгүбүз ушул шүгүр кылууну, зикир кылууну, анан шүкүт кылууну, намаз окууну, ороза тутууну, жөө жакшы амалдарыңдын, адебиңдин баардыгы ибадат. Ниетиңди оңдоп койсоң, жакшы сөзүң дагы, жылмайганың дагы, күчүңдү, билимиңди бирөөгө жардам бергениң, ушунун баардыгы ибадат. Ошон үчүн ибадат кылыш үчүн жараттым деген бекер нерсе эмес. Ибадат бул аң сезимдүү, акылдуу затка жараткандын өкүмү. Уюдан ибадат талап кылынбайт. Койдон же чочкодон, эшектенчи. Ошон үчүн жашоонун максатын билели да. Мисалы карасаңыз, максатсыз эчтеке жаралган эмес. Күн эмне үчүн жаралды? Бизге жылуулук бериш үчүн, жарык бериш үчүн. Айдын да өзүнүн максаты бар. Булбулдун да өзүнүн максаты бар. Мына биз минип аткан аттын, эшектин да өзүнүн максаты бар. Мына дарактарды окудук эле го, булар кычкылтек тек чыгарат, анан көмүр кычкыл газын өзүнө сиңирип алат деп. Булардын да миссиясы бар. Азыр жашоодо бүт макулуктар миссиясын аткарып атат. Миссиясын унутуп аткан бир гана адам болуп атат да. Байкасаңыз, адам өзүн эмнеге жаралганын унутуп калды. Ошон үчүн проблема. Мына азыркы пандемия, азыркы вирустагы биз өзүбүздүн миссияны унутуп калып эле зулумдук аркасында зулумдук кылып атабыз. Ошон үчүн жараткандын бир берген сабагы деп билели. Жараткан жакшы көргөн үчүн сыноо берип атат. Эгер жакшы көрбөсө бизге сыноо берип эле дароо эле жаза бермек. Мындан бир руханий сабак алалы, тыянак чыгара алалы. Карасаңыз, буга чейин дайыма той топур деп атканбыз, ысырапчылык деп атканбыз, ресторандар гүлдөп аткан, кой десең болбой, ушу юбилейге жылкы соют элем, бээ соют элем дегендер, мына азыр ушул бээлерин, жылкыларын союп туруп, бечараларга алып барып берсин. Аябай кыйналгандар бар. Балким биздин айлык бар, кээ бир адамдарда байлык бар. А күн сайын чыгып алып кичине тиричиликке иштеп мандикер болуп ошо менен бала чакасын баккандар аябай кыйналып атат. Баягы юбилейде соем деген жылкылар да союп бергиле, ошондо бул пайдалуу болот. Юбилейде соегондун пайдасы жок, анткени эң жаман тамак дейт, жалаң курсагы токтор жеген тамак дейт да, байлар жеген тамак. Юбилейге ким барат? Чөнтөгүнө 100 доллар, 1000 долларын салып алып туруп байлар барат, курсактары ток, дагы бир тойдон келген, анан ошол жейт, анан ашканын көтөрүп кетет. Бирок канча адамдар бир айдан бери эт көрө элек, бир жумадан бери эт көрө элек, ошолорго союп бергиле муну. Ошондой заман азыр келип атат да. Ошон үчүн бир ойлоно турган чуроо болуп атат. Ушунун баардыгына бир акыл токтотолу, акыл жүгүртөлү. Ошон үчүн биз адамбыз.